Assalamu alaikum ardaktuu telegörüşler. Kayradan ile men aylım görsötüsü. Bugün Ош облусунун Каракулжа районуна караштуу Ылайтала айыл аймагында болмокчу. Албетте бүгүн айылдын тарых таржымалыгын өзгөчө каармандар менен силерге кенен тааныштырууга аракет кылам. Бизден алыстаман жок, биз менен бирге болуңуздар. Кызыктын баары алдыда. Ош облусунун Каракулжа районуна караштуу Ылайтала айыл аймагы деңиз деңгээлинен 1100-1200 метр бийикте орун алган. Айыл аймакта 5 орто мектеп, 5 медпункт, маданият үйү, мечит жана калкты тейлөөчү соода түйүндөр бар. Облус борборунан 110, райондон 10 чакырым алыста жайгашып, 11850'нүн тегерегинде калк жашайт. Эл этиктер негизинен мал чарбачылык жана дыйканчылык менен алектенишет. Азыркы учурда айыл аймагыбызда араб өлкөлөрүн демөөрчүлүгү астында ал Салиха комплекси курулуп атат. Бир бала бакча 90 орунду, анын жанында окуу борбору, англис, кытай, орус тилин үйрөтүү, араб тилин үйрөтүү, ошондой эле мечиттин имаратын чоңойтуу иштери жүрүп жатат. Андан сырткары жакында эле ушул эле Human EPL International деген долбоор менен дагы бир мектептин фундаментине капсула салынды Турдал Назаров атындагы. Ошол жерге дагы бир ФАП түшө турган болуп атат. Ошол араб мамлекеттеринин демөөрчүлөрүнүн астында. Андан сырткары республикалык бюджеттен дем берүүчү гранттын эсебинен Өмөш Абдулдаев атындагы орто мектебинин чатырчасын жаптык. Буда айыл өкмөтүндөгү салымыбыз бар, бир 500 миң салым коштук. Ал толугу менен бүгүнкү күндө ишке берилди. Эми быйылкы жылды баардыгыңыздарга эле маалым, өтө оор жылдардан болдук десем жаңылышпайм. Кыргызда айтат го, элден айланса болот дегендей. Ошо талаа түздө эмгектенген, миграцияда жүргөн, Бишкек, Ош шаарында жашаган атуулдарыбыз чоң көмөктөрүн көрсөтүштү да. Эми ушул учурдан пайдаланып, ошол жакта жашап, иштеп жүргөн балдарга чоң ыраазычылык айткым келет. Анткени азык түлүктөн болобу, ошол медициналык каражаттардан болобу, дары дармектерден болобу, жалпылап айтканда 2 100 000 сомдук бул медикаменттер жана медициналык эмеректерден жардам беришти, 1 700 000 сомдук продукттан жардам беришти да, чоң жардамдар болду. Ошолорго дагы бир жолу чоң ыраазычылык билдирем да. Теңизбай аба, айтсаңыз, бул Ылайтала айылы эмне үчүн Ылайтала деп аталып калган да, кызыктай. Ылайтала айылынын Ылайтала аталышынын себептери мынагу жогорку капчыгайлардан келген суулар, Ылайка жошолуу жерлер көп болгондуктан ушулар агынды болуп илгерки каналдардын Ылайталаны жанагындай катык жамгырларда сел жүргөндөрдө каптаган суунун себебинен эле Ылайтала ушул талаа бүт эле Ылай жошолуу Ылай топурактуу болуп калган да. Таш жолдор жок мезгилдерде адамдар каттаганда жөө баса албай кыйналып Ылайтала дешип анан Ылайтала аталып калган экен. Анын үстүнө жамгыр жааганда бул Ылайтала Ылай болуп жатып калат. Күн тийсе топурагы таш болуп катып калат да. Өзгөчө башкача бир кошулмалары бар экен да, демек э? Ооба, жошолору бар да, жошо, катуу жошо. Ылайка жошолору бар. Ошон үчүн Ылайтала аталып калган дешип айтат. Анан ата бабаларыбыз илгери ушул күнгөй тескейлерде жашап эле бул жердер баягы малдын жайы тобунда жүргөн. Анан адамдар бара бара өнүгүп өскөн сайын анан көч калктын саны көбөйүп, айрыкча башта чачкын эл отурукташканда күнгөйдөгүсү күнгөйдө, тескейдегиси тескейде, ар жерде отурукташып келген. Анан кийин ушул 53-55 жылдарга чейин ана колхоздун немелери өзгөрөт экен, ана мына дешип айтып жүрүштү. Биз жашай элек анда. Ушу мен 57-58-57 жылдары колхозго мүчө болуп кошулдум. Ошол мезгилдерден баштап анан башкармабыз Мэр Шаба болуп калып,
çaçkın kalkozlardı bir aylığa top toşturganda. Bizden ata babalarımız deli bilmeyit kaysım aldı laytala atalgan. Laytala şu geçegiyinki kalkoz sapkoz uyuşulup ütkendiğinden giyinenen içine çol doruğa taş dökülüp asfalt alıp bul çoğunzalıyız. Anan narkı bu ne yakta oturup taşkanı ayıldarga şu taş dökülüp şağıl dökü onan giyin nimet işkende. Ama bugünkü bu kalkozdun yol doruna şağıl tögüde yolun onda da men ayvay göv işledim. Özünüz he? Demek bildozur diştiydilem. Bildozur menen göçelerdi tüzdeytilek. Soyuz dürkürüp çatkan mezgilde Kırgız Respublikasının iki jolku deputatı Lelin ордени, Эмгек Кызылту ордени жана бир топ наамдардын ээси Батыров Мариш аттуу атабыз 7 айылды бириктирип Кылайтала халкозун түптөгөн. Атабыз 24 жыл жетекчи болуп, айыл үчүн жол, таза суу, жарыктык жана башка бир топ иштерди жасаган. 70-жылдар эле өнүгүп эл озуна алынып, эң алдыңкы халкоз деп Кылайтала айылы совет доорунда Москва шаарындагы ВДНХ ардак тактасында илинип турган. Мелага бу сөл жандар канча температура ысыкта жашайт? Кышында жайында 37 градустан жогору болуш керек эмес. Температуранын ысыгы. А кышында 7 градустан төмөн болуш керек эмес да. 7 градустан төмөн болгондо булар же тоң тоң кылат. А жайында салам алейкум. Улуңуз жашайт э? Э мен эң кенже, кенже. 7 градустан төмөндө болуш керек эмес. Эми мынакей суу буйу ноябрда суу катуулуп кеткенден уже буларды обработка кылыш керек, элешибиз керек эле. Эле албай калдык дагы, үлбөй калып. Суук болуп кетип, жапкы кышка даярдап жапканга жаптык. Азыр булар кыш менен ушул жерде болушабы? Кыш менен ушул жерде болушат. Булар уже мынанын тереңдиги 1,5 метр. 1,5 метр жеп кете берет. Аскач үстүнөн элеп ала беребиз. Бул жерде былтыр эми эки ямар даярдагамын. Былтыр экөөнө? Мурдагы жыл болуп кетти, эки жыл болуп кетти. Эки яма даярдады эле. Бирин обработка кылып бүткөндө элеп экинчисине куртун таштайбыз да. Буга сурой даяр эмес. Чийкиси. Чийки кыкты таштап туруп, анан элеп элеп. Ошол кыкты кумуштан алгандан кийин дагы остатка аткот болот, аткот менен курт ушу менен аткот менен калат. Ошол куртту бияка таштайбыз да. Сөл жаны бул жакта. Сөл жаны бияка таштайбыз. Бияка бул жакты жеп баштайт. Анан бияк жеп баштайт. А бул бүткөндөн кийин ага чейин биз бияктын сүрөй даярдап даярдап коебуз дагы. Бияк даяр болгондо элеп кайра бияка таштайбыз да. Канча убакта даяр болот да? Бул ар бир 35 сантиметре, сантиметрде ай сайын элеп турабыз. Бир айда 30 сантиметр, 35 сантиметр даяр болот экен. Даяр болот. Бир айдачы. Бир айда ошол 35 сантиметр кичине турат. Ай сайын элейбиз, элешибиз, элейбиз. Ай сайын элеп, ай сайын ошол даяр эмесин алып турабыз. Бундагы баягы түрлөрү бар да? Түрлөрү бар. Эми бул биздин натуральный баягы жергиликтүү сөл жандар эмес буларчы. Булар мен муну биздин кеңеш башка жактан келген ба? Башка жакта бул Калифорниядан келген сөл жандар. Калифорния? Калифорниядан келген сөл жандар. Муну эме деген биз баткенде атеси менен чыгып калды бир аял киши муну деген биз ошону алып келдиргенбиз. Мынчу. Булар кызыл болот экен да? Булар кызыл болот. Анан булардын дагы бир кызык жери булардын дагы жашоо өмүрү суроо болот да. Анан булар кантип көбөйүшөт, канча жашаса жашайт? Эми канча жашаганын эметкен жокпуз, бирок эмесе мына бир сөл жан. Бул бир айда бир таштаганда 15-20 чейин личинка таштайт экен. А ошондо бир сөл жан бир айдын ичинде 15-20 чейин көбөйөт. Даяр болгон бөгүмүз каяка кандай нерселерге пайдаланса болот? Муну бардык өсүмдүккө бардык нерсеси пайдаланса болот. Бул азотту мисалы жыл сайын колдонулат. Туурабы? А муну эки жылда бирден сепсе да болот. Мынан 7 километр жогору жок да, дагы кыштообуз бар. Ал жерде балам
Ошоо кыштай төшөдө чарбачылыгыбыз көпчө ошоотта болот да бизге. Ошол 4 га соттук жерге картош кетти. Ошо 4 соттук жерге картош кеип 2 тонна картош болду. Ого. Ошол пайдаланып. А суроо бул кадимкеле кыг, а? Кадимкеле бул жан эле малдын кыгы, малдын кыгы. Кадим жөн эле малдын кыгы бул. Эч нерсе коштубайт. Мал бултыргы жылы ошол келиндерим гүлүнө гүлдөрсө мен обработка менен үйдү турган колдорушат да. Колдон алып баттады атты эмне болду? Ой мунун колдонбой турган нерсе экен. Эмне болду? Ай тереземе атпай кетти гүлдөрүм. Терезеге барып гүлдөр баттай кетет экен, яман экен деп. Тез өсүп кетет. Өстүрөт да өсөт да. Гүлдү өсөт, чарчактайт. Тереземе гүлдөр батпай кетти атам колдонбой. Көрдүңбү эке? Аны жөнөкөй топурактан салып, акырын өсүнө салып. Ошон өөр кандай кылган колдонбой экен? Колдонушкандан. Эми муну уюштурса болобу эми жер жерлерде? Жок, жер жерлерде эмес, муну керек болсо мына бул ар бир үйгө уюштурса болот. А бул мындай эми стандарт кылып биомагазы, бетонду бөлүп жөн эле мына самый главный бул 60 сантиметрге чейин курт сөл жан чыгып кетпеш үчүн тосуп туруп эле төгүп ошол жерге эле тиги сөл жандарды таштап үстүнө уюштурса болот. Ар бир үйдө өз үчүн ар бир үйдө үй өз үчүн уюштурса да болот. Аны жасабайт эле жасашпайт да. Бүтүп жасалса э. Өзү килограмм канча? Килограммы 25 сомдон саттык былтыр. Азаттан көрө бул жакшы да. Бул эми таза мукура. Мына ошентип табигый жер семтигичти даярдоо менен алектенип, учурда айыл эли гана эмес, алыстан келген кардарларга тартуулап кулачын кенен жайылтууда. Баркысы көп чыккыдай. Кайсы бирин аласыздар гана? Биз ушу мынаны алсак бойм көбүрөөк экен. Айылыбызга. Калып турабы, май. Рахмат акат, дагы көп-көп чыгарып турду. Болду. Басы жанатын эле болду. О, болду ошол. Жумали агабыз мамлекеттик ишти жооптуу аркалап, жада калса ары багып, балчылык менен дагы алектенип келет. Бүгүнкү күндө 60'тын тегерегинде бал челеги бар. Агабыз учурда тоо балын өнүктүрүп, сыртка экспорттоп, мамлекетибизге аз да болсо салым кошсок деген чоң изги максаттарды коюп жашап келет. Мына ушинтип Лайтала айылына жүрүп Такай эжекеме жолугуп калдым. Эжеке өз үйүндө ушу чеберчилик менен алектенип, бүгүнкү күндө ушу кыз келиндердин себин даярдайт экен. Ошондойбу? Ооба, ошондой. Күнүңүз ушу менен эле өтөт экен да? Ооба, күнүм ушу менен эле өтөт көбүнчөсү. Көбүнчөсү ушу кыздын септерин алам, себеп заказ менен да. Заказ менен. Буйртма менен, э? Буйртма менен. Буйртма менен кыздын септерин тигем. Анан кийин полный тигип бер десе полный тигип берем, анан мындай курак төшөк мындай кылып тигип бер десе ошо заказга карап тигем да, буйртмага карап. Азыр эмнесин тигип атасыз? Азыр мен машина төшөк заказ кылгам, бирок ошого машина төшөк тигип атам да, ушундай оймо курактан. А бул оймо, бул курак, э? Бул курак, экөөнү курап төшөк чыгарам да. Мондай кылып, э? Сонун. Канчага баалайсың анан? Муну пахтасы жогун 500'ден эле саттым. 500 сомго эле. Машина төшөктү. Бир күндө даярдап коесузбу? Аны бир 3-4 саатта эле даярдап коем. Даярдалабы? Жакшы. Азыр эмнесин тигип атасыз? Азыр мен мынал курагын тигип атам да, курактарын. Тигебиз. Мен эмне кылып турайын? Сен ошол мынаны ичи курактын аркасына койгончутту 20-20 сантиметр кылып кырка бер. Сизге жардамдашканча. Жакшы, канча балаңыз бар? Менин 3 балам бар, 2 кыз, 1 уулум бар. Кыздарымдын чоң 9-нчу класс, кичинекейим 8-нчу класс, анан кийин ал бул жакта 3 жашар уулум бар. Кичинекейби, э? Кичинекей. Жакшы. Буну кайдан үйрөнүп алдыңыз анан чеберчиликти? Бул негизи мен мектепте окуп жүргөн кезимде кызыкчумун да курак кураганга. Курак курап, төшөк тигип ушинтип эметкенге. Анан кийин ошол центрде бирөө ушундай цехи бар экен, ошол жерге чакырып калды. Келип иштеп көрбөйсүңбү деп ошол жака барып анан
Көбүн ошол жактан үйрөндүм, билбегеним ошол жерден билдим. Бундан мурун Москвада иштечүбүз. Москвада иштеп келгенбиз. Жолдошум жакында эле келди, бул ошол жакта мен балам менен, балдарым менен үйдө элемин. Азыркы жумуш негизи оор болсо керек, э? Ооба, Москвада оор да, бирөөнүн жери, бирөөнүн жери кеңири деле басып тура албайт болчусуң. Мен келгениме 4 жыл болду. Андан бери дагы кандай немелер өзгөрдү билбейм, ал жакта билбейм. Туулган жериңе жетпейт дең, э? Ооба. Туулган жериң жакшы да. Мына буйрутма алып даярдагандарыңызга ошо кардарларыңыз ыраазы болушабы көбүнчө? Ооба, кардарларым ыраазы болуп, жакшы тигет экенсиң, базарга караганда жакшы экен сенин тиккендериң. Түз тигет экенсиң, метрлери точно чыгат экен деп ыраазы болуп алышат. Анан мен мынтип базарга алып барып сатпайм, ушул жерден буйрутма менен эле тигип өздөрү алып кетишет үйдөн. Сиз мактанып атып анан мен кыйшак тийип коюп клиенттериңизди качыра бербейм. Анысы кыйшак болсо эч нерсе эмес, ашыкча болсо кыркып коебуз. Мына бир сантиметр ашыкча экен. Бул жагы 5 сантиметр ашып кетти. Мына жагын кыркышым керек экен, а? Ошондо мына сызыктан кыркып койсок туура болот экен да. Мынадан. Сиз сызгычы жок эле мындай эле кырып коет экенсиз деп колум көнүп калган да уже бул. Мен бир жагын үйрөнүп калганбыз да. Ошо. Анан бул айылда кичинекейлер дагы ушу тигүүчүлүккө кызыгышабы сизди көрүп? Ооба, кызыгышат. Мен эми аяш досторум бар. Ошолор көп кызыгышат. Ошолор негизи ошолор чакырышкан да, келсең биз чогуу иштейт элек депчи. Анан кийин ошондой пландарыбыз бар. Бир жерден бир цех ачып, чогуу иштесек, сен үйрөтсөң, үйрөнөт элек деп ошол аяш досторум кызыгат көбүнчө. Ошол. Анан кыздарым жардам берет азыр. Эки кызым ушинтип куракка кыркып берет, мыналарын жабыштырып берет, мындай фрезелиндерин. Буну жабыштырыш керек, э? Жабыштырыш керек да, үтүк менен үтүк деп жабыштырабыз. Ошол азыр кыздарым жардамчы. Эми буюрса алда максаттар чоң экен да. Максаттарым чоң, бир цех ачып, ушундай иштесем деген пландарым бар. Демек бул айылда буюрса сиз ойлогондой тигүүчү цех ачылып калса, кыз келиндер бүт бардык эле ушу тигүүчүлүк менен алектенип, аял кишилер дагы жумуш менен камсыз болуп калат экен да анда. Кудай буюрса. Өзүңүз үйрөтүп турат экенсиз да ошол жерде. Үйрөтүп турам да, Кудай кааласа үйрөтүп турам. Келиңиздер. Салам алейкум. Келиңиздер. Келиңиздер. Бул жак жолдошуңуз болобу? Бул жак жолдошум, анан балам, кичинекей. Кичинекей ушул. Келеби мага? Ошол ушул жолдошум. Келиңиздер. Эжекебиз тигүүчү турбайбы, тигүүчү бир аз маектешип кетели деп. Биз Оштон келдик, мен айылым көрсөтүүсүнөн. Жакшы. Жакшы келипсиңер. Эми деле келип көбү материалдарды алып келип, мынаны тигип бер дейт, аны тигип бер дейт. Элдин кызматын кылат ушу. Ушу менен алекпиз биз. Талаа түзгө чыга албайбыз бала чака менен. Айылда, э? Айылдабыз ушу. Анан анча мынча мен ушул дий барып иштеп келет. Анча мынча зериккенде жеңеме жардамдашып коесузбу кыргып? Жардамдашат кээде. Билбегендерин ам анча мынча үйрөтүп коет. Бул эме строительный да, баягы сантиметр метрлерин эметип турат да. Чертеж жасасын да. Анан кийин мынаны туш болбой калыптыр, бугун кыйшак болуп калыптыр деп ошолорун карап турат да бул. Сизге комментарий жолдоп турат экен да. Ооба, комментарий жолдоп турат. Кудай кааласа бир бөлмө тоолу тигүү цехке айланып калат экен да. Ооба, ошондой ниеттерибиз бар, Кудай кааласа. Жолдошуңуз жок турбайбы? Атайын келдим эле да. Жолдошум бир жумуштары менен кетти эле азыр. Башка жакта жумуштары бар экен, ошондукка байланыштуу үйдө эч ким жок эле. Муну канаттуулардын аты эмне бул? Булардын аты цизарка деп коет экен. Цизарка типа жанагы биздин кекиликтердин бир үй багытындагы, үй шартында каралгандар, ошондой сыяктуулар экен. Анан булардын баарын ошо жолдошум билчү. Кандайлар экен. Короңуздар өзгөчө экен, а? Бүт эле баарын сырдап коесуздар.
Булардын бар жагын ошо кайнатам менен жолдошум бар жагын ошолор караштырат, ошолор карашат. Анын бул айылдагылар айтып калды, бөдөнөсү дагы бар, өзгөчө ошону көрсөң кызыктуу болот дейт. Анысы? Бөдөнөлөр дагы бар эле, азыр болгон саны азыраак, азыр сезонго байланыштуу январь айларында көбөйөт. Азыр болобу? Болот. Азыр бул жакта. Жактабы? Бөдөнөлөр ушулар экен да? Бөдөнөлөр ушулар, азыр булар балапан. Анан кийин ол жакта дагы 300 уштук чыгып атат, жакында чыгат. Анан биз болгону былтыр кичинекей чаканыраак инкубатор менен иштегенбиз. Анан быйыл заказ көп болгондугуна байланыштуу булардын эттери дагы аябай жанагы болот экен. Полезный болот экен. Анан ошого байланыштуу биз быйыл чоңураак инкубатор заказ кылганбыз. Ошол мына карантинге байланыштуу пока кечигип атат. Ошого келсе көбөйөт. Азыр 300 уштук ичкери чыгып атат. Но азыр эми башталды да сезону. Бул азыр пока өзүбүз эле мындай багып аткан, азыр 50-60га жетпеген бөдөнө бар. А так 1000ге чейин багабыз. Бунун эти дагы, жумурткасы дагы пайдалуу болуш керек, э? Ооба, этин дагы шорпо кылып кайнатып ичишет. В основном жанагындай иммунитет пасыраак адамдар, оорукчаныраактар ошолорго аябай полезность экен. Анан кийин тукуму дагы чийки ичсе тукуму дагы жакшы экен. Эми менин угушум боюнча анан кийин күйөөм көбүрөөк билет эле, ошол айтса болот эле. Ал жакта мен дакандарды көрүп атам да. Ушул жөнүндө дагы билгениңизди айтпайсызбы? Ооба. Бул жакта дагы ошол дакан деп коет экен, жанагындай путу узун тооктор. Ошолордун азыр мынал жакта бир корозун кечегинде заказ менен ошо 15 000ге алдырып келди. Бишкектен жанагы Токтогулдагы деген жактан алып келдирди. Аябай жакшы дакандын баласы экен тоже. Эми жазга малкыга салам деп атат. Анан эшикте дагы жанагындай беркиндей немелери бар, ургаачылар, мастектери бар. Анан кийин бул жакта дагы мастектери бар, ошолорго салам деп. Ошодон эми тукум алып жанагындай кылып анан сатып баягындай тиргилик кылса болот экен да. Демек чет өлкөгө мигрант болуп, башка өлкөдө мусапыр болуп иштеп жүргөндөн көрө ушул жерде деле ушул чарбачылык менен деле ошол жакта тапкан акчаны демек тапса болот экен да, э? Ооба, себеби биз өзүбүз дагы Москвада иштегенбиз. 2015-жылдары иштеп, ал жактагы кыргыздардын кыйналып жүргөндөрүн да аябай көрдүк. Анан кийин келип ушул айылда болуп калдык бир шарттар менен. Анан кийин ойлонуп отуруп эмне кылсак, үйдө бекер отургандан көрөк деди. Анан ушуларды жолдошум өзү дагы кызыкчу экен канаттууларга. Канаттууларга? Анан кийин ушундай кылып багып аябай эле былтыр инкубатор сал кичинерээк болуп калды. А так киреше жакшы эле болгудай. Киреше. Иштесең үйдө деле отуруп эле айына бир 60-70 000 тапсаң болгудай экен. Эми кураштырып атабыз, дагы бурдерлерди жасап, дагы көбөйтөм, чоңойтом деп атат. Ол жака атайын тоокана салды. Ошонун ичин полностью ушундай дакандарды кылам дейт. Оңой эле да кирип жем салып коесуң, булар өздөрүнчө чоңоюп берет. Шарттарын баарын түзүп койгон, кайнатам менен жолдошум баарын түзүп коюшкан. Оңой эле караш. Акчасы дагы эми ак мээнетиң менен тапкан пулуң ушундай да. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, эжекем айткандай, ушул жерде деле иштеп көп ийгиликтерге жетсе болот экен. Айла жок экен, аттиң кылып атам, аксакал менен агабыз жок экен. Болбосо кенен маек кылып кантип багышты, кантип көбөйтүштү алардан кенен сурап сиздерге айтып бермек экен. Эгерде кызыксаңыздар, ушул Лайтала айылына келсеңиздер болот. Биз ошо былтыр айына эсептеп көрдүк атайын. Мен ошо жолдошумун тапкан акчасын айына кылып жемине чыгарып мындай кылып эсептеп көрдүм. Ошол кичинекей инкубатор менен иштегенибизде ошо айына 60 000-65 000ден калып атты. Эми буюрса ошо заказ кылдык деп атпайбызбы, бир чыкканда 2000 уштук чыгат. Эми ол келсе кыйла эле таап калсак болгудай экен. Ошон үчүн карасаңыздар болот. Азамат, байли. Ана кырзба чыкты. Охо. Болтушу менен даяр болдубу? Болду. Кырзбасы даяр болду. Эми керек болсо, канча керек болсо кырып кес салабыз. Жакшы. Тигилер заряд устройстволары. Управительдер. Аккумулятор заряд кылабыз.
А güzel калабыз, анын электрон жасайм, даярдайм. Жайдын күнү 1:20-2:25ке чейин, жаштын күнү 27:32ке чейин. Плотностору балан жамай турган. Мол бе? Ооба, бул дагы. Эми кеде көп келип калат да. Ал үрүп аласың, ошондо бирөөнү басып, экинчисин да иштечке төрөйт. А, экөө барбы? А, бирөө, а, бирөө бул, мына. Мунау эмне кызмат кылат? Я. Мунау эмне кызмат кылат? Бул балан чыгарат да, азыр баланы баспадым азыр. Ооба, мага кызык болот да, мунау жол эрежелерин бүт эле ийлип койсуз го. Бу şu балдарды окутайын дедим да. Birinci özüm balamı okutayım birinci. Hazır balları var ile şu maşın aydağında cakşı görüşüyor. Bırak canatıp şıpılar neden gelip çoğaldı. Bilmeginden çıkıyor hatta. Balları tamaş alıp koyayım da. Tamaş alıp. Anan okudun mu diye baktım birinci sorayım. Ya okuyan biz. Döngülük çamağını gelgen balları mı? Oo gelip. Gel onan bana çıkarıp. Varın basa Keşke basıp değerlep koyanan bir kez vakit bulut da, hani der gel de gel. Oku aldın mı, satı aldın mı diyeyim. Hani oku aldım dedi. Aydaşlık köylükte. Evet, oku aldım dedi, daha yakışı. Ben fırı öğrenim, bana şu cevap versem, casayımın. Olursa az casayımı çıkarıp koyayım desem, onu da aydın dedi. Bana altı yemeden fırı öğrenim. Eskertücü belirden, tıyı salış belirden, buyruk veriş belirden. Tabliçkalarını sorayım. Sorasam lan bir de görsem bilgileri var baldardan kızıkanlar var. 30% kızık basa 70% kızık payt. 70% kızık payt. Ama buna bugün günde bu ayılda bir ele siz var eken sana. Tokor ni de koyuleli. Ama ayılga paydası kanday tiyo dat bugün günde. Paydası jakşını tiyo tiyende olan dat koçağımda aşağı. Бүгүн болсо алып келишет, алып келишет. Анан колуман келбесе айтам, бул санакты кичинелик кылат, чоң санакка барган. Карагылжыда бар, болосо өзгөнгө бар дейм. Ушу азыр учурда уулдарыңыз же неберелериңиз ушу сиздин жолуңузду аркалап кетейин деген ниеттер барбы? Бар, иштеп атат. Иштеп атат. Же ортончу уулум, үч уулум бар. Чоңу ал бала чакасы менен Москвада жүрөт. Иштеп. Ортончу уулум колумда. Ошонун балдары булар. О, неберелериңиз жардам берип коёт экен да сизге? А, бул уулум Азамат ал майлап берген ушундай жасайт. Ал станок иштетет, иштетип майлап, үйлөтүп компрессорду иштеткендер ушулар. А, жакшы аба. Ал эмес келиним деле иштейт. О. О. Чындайбы? А? Келиниңиз. Келиним да иштейт, ал иштейт. Тиги аккумулятор зарядка коёт экен келиним. Сат, мына ке. Оокат керек да. Оокат керек. Келиндер. Мен жок болуп калам кеде, ажа бала жок болуп калат. Мисалы бул баланын трактору бар, машинасы бар. Жаздан баштап трактор минет. Оо, күзгө чейин машина минет, зил машинасы бар. Жаз келгенден баштап жеңекебиз ушу аксакалдын келини мына ушу токарный цехте өзү эле иштетип коет экен. Үйрөнүп алсаңыздар деле болду да сиздер делечи. Мамасалы атабыз бир топ жашка барып калса да үйдө жатып албастан мына ушул жерде акырын кыбырап убакыт өткөрөт. Ийбаса, бул кишилерди айта кетпесем болбойт. Ылайтала айылы дегенде эле Орто Азияга таанымал ат көтөргүс Абакиров Төрөөк балбанды Ага жанаша жүрүп санаалаш, замандаш, үзөңгүлөш болгон Ажибаев Акишбай балбанды оозга алып, узун жорукка түшүп калышат. Ооба, бул балбандарды кеп кыла турган болсок, биздин убактыбыз жетпеши анык. Төрөбек, Акишбай деген алып болгон, билегинде күч толгон, аргымак менен достошуп, ат жалында ойногон. Мына ушундай ат жалында жүрүп, оо дүйнө салган балбандардын бүгүнкү күндө учугу кур эмес. Айыл Кыргызстанга таанымал балбан билек уулдарга бай. Ай хаа. Оо. Бул атыңыздын кайман аты кандай болду эми? Кайман аты Лазер. Лазербы? Породасы кайсыл? Россия. Россия деп коёт, а?
Эми бул сиз эми 5ке 5 улактасыз да? Оо, аламан экөөнү тең чыгарасыз. Аламанда деле. Бул аламан менен 5-5'тин айырмасы өтө чоң болсо керек. Оо. 5-5 сал трамбасы көбүрөк ойун да. 5-5 пе? Бирок эрежеси менен, аберкелде эрежеси жок, өз калаң менен чыгасың да. Өзүңүз таптай бересиз бе же таптагандар башкабы? Өзүм агаларым бар, атам таптап берет аяктан. Дайна берет анан дайнагандан кийин өзүм карап аяктан чыга берем. Жүрүсү атыңызды көрөлү. Эми айтсаңыз, бүгүнкү күндө мына ушул Лайтала айылында да негизи 5-5 оюну болуп атпайбы? Ошого өзүнчө бир команда түзүп, башка айылдар менен, башка райондор менен ойноп турасыздарбы? Бизде мурун районда айыл өкмөт оюн болчу. Ар бир айыл өкмөт өзү-өзү ойноп өткөзчү да. Ошол айыл өкмөттөр эми аз токтоп калган. Быйыл Кудай кааласа ошо поляны жасап атышат. Жасаса ушул Маркс айыл өкмөтүндө 2-3 команда бар. Оо, 5-5кеби? Оо. Өзүнчө ат. Өздөрүнчө. Аттары менен, э? Аттары менен. Айылдын жаштары жакшы эле кызыгышабы? Оо, азыр көп. Бизде азыр ушул эле айыл өкмөттө 3 поля жасатышты да. Улактар. Улактар үчүн ошо кызыккандыгынан ошо 3 поляны жасатышат да. Бул атыңыз породасы кандай болду эми? Бул карабайыр бул. Өзүнүн кыргызы, да? Өзүнүн кыргызы. Буга да былтыр алган, былтыр кышы менен улакка чыгып чыктым. Бул менен бир досуман алган элем. Атамдын бир тууган агасынын баласы бар, ал да Нурлан деген. Ошол туулган күнүмдө алып подарка кылышкан эле. Белек болуптур да бул, э? Белек. Сиз бастырып көрбөйлүбү? Эки аттын айырмасы бар да? Бар. Бунусу күчтүүрөөк. Бул күчтүүбү, э? Карабайыр. Себеби? Себеби өзүбүздүкү да чыдамкай болот булар. Чыдамкай, э? Аз дайым бол эле ошого кичине тер алып келгенге. Аз бастырып көрсүз да? Жанагы 5-5'те сөзсүз жанагы коргоочу, чабуулчу деп аттарды дайындайт да, э? Оо. Бул кайсы ылыкташтырган да? Бул эми бул эме 5-5'тин аты эмес, бул аламандык. Аламанга чабылат да? Аламанга чабылат. 5-5'тин аттары өзүнчө 12 ат бир сарайда турат. Бир жерден дайындалат. Бир кишиник болот бул. Бул өзүбүзгө караштуу, буларды только аламанга дайындап, аламанга чабабыз. Азыр ушул жерде мен кызыгып калдым да, жанагы бир адамдык болот 12 ат деп атат да. Ал ошо сарайдан эч жака башка улактарга катышпаш керек. Жем ал жерде деген команданын жетекчиси команданы түптөп чыккандан кийин ушу команда 12 атты дайындап чыгат да. Азыр биз Алато деген командадамын, мен мурун Достук деген командада эле моштум. Азыр Алато деген жаңы команда чыгып, ошол жаңы команданы түптөп чыгып атабыз да. Ошол командада азыр 12ден гана көп аттар бар. Ошол аттардын арасынан 12'син тандап, анан такыр болбогон ушу Оштук агалардын аттары өз каалоосу менен бергендер бар. Олордун аттары деле ошо бир клеткада эмеде турат. Конечно. Жакшы, жакшы. Аламанга кирүүсү, топтон улакты алып чыгуусу кандай? Же адамдан дагы көз каранды болобу? Эми бул аттын көпчүлүгү жакшы аттар дагы болот, начар аттар дагы болот. Мисалга сыны, бою чоң аттар жарабай эле калышы мүмкүн да. Бул өзү кичинекей болгону менен жакшы. Додо карат, чуркайт, кыйнабайт адамды. Жанагы машинанын объемундай эле 4 жети экен да, 5 жетиби? Ошондой. Жакшы. Жалал ага, айтсаңыз бул идея каяктан келди сизге? Биз өзү негизи Бишкекте ушинтип баягы айылдыктар чогулуп алып эме футбол ойнойбуз да.
Anan giyin bir aylığa gelip kalsam, şunday bir başka aylarda da grup başlattılar. Anan bizde de şunday futbolun kolya olsa degen jaşpallardın nemesi var de, miştası da bir kişilik ev olan içi jaşpallardın içi. Anan giyin kursak bu degen de oşan tuat öyle. Ana oğlu atı öyle başlayıp gitti. Bıltırı uşun mezgilde başladık da. Ya bu da nerterek başlattı, sentyavrlarda başlattı da. Demek başka jakta jürüp uşunday futbol ayançalarını görüp şu bizim ayrılığın kişineke bir bebektörü de uşunday jerde oynasa o degen kıyaldar olup da. Oo uşunday oldu da. Şey, biyaka grup başlaganda ile balılar hazır, her bir kişineke olan mektep okuçuların için miştası da. Мондеп газондо көк жашыл чөптө ойногусу келет экен да. А биз ошол жакта да көрүп аттык да. Мектеп окуучулары аябай жакшы футболисттер чыгып атат да. Азыр мисалы клубтарга ойноп атышат. Анан бизде дагы эмне үчүн чыкпайт бизде да. Бизде таза ба, таза продукция дегендей да. Бизде кичине эле аркадан жөлөп-жөлөп мынтип неметип кое турган болсо эле жакшы футболисттер чыгат да. Анан ошентип атты эле иншалла болуп кетти. Өсө анан бул жакта немелерибиз жардам берди, аке үкөлөр деген бардыгыбыз биригип жасадык да. Биз семья полностью бардыгыбыз жасадык, чогулупчу. Шарт жакшы түзүлүптүр. Анан айлыктарын ойносу, кызыгуусу кандай болуп атат? Башында жаң ачылганда мындай неме болду эле, кээ бир эми шаардан келгендер ойноп жүрүшүптүр. Анан көбүнчө эми масса бул жакта жаш балдар көп ойношуптур да. Башында чалынышып, сүзүшүп, кагышып дегендей андай мындай болуп атканда эрежелерин билбей чыгып кетти, тияк бияк дегендерин билбей атышты эле. Азыр мастер болуп калышты. Азыр Оштон келип атышат командалар, Каракулжадан келип атышат центрден да. Ошолор менен тең ата ойноп атышат кадимкидей. Кээде утушат, кээде утулушат. Уже азыр почти баардык ойноп калышты да. Даже биз курактуулар дагы, ветерандар дагы кадимкидей ойноп калышты. Аксакалдарбы? Ооба. Ну, аксакалдарыбыз ойноду. Мындан сырткарыда мен өзүм классташ. Мен курактуу балдар да, мына 40'tan жогорукулар. Аябай жакшы ойноп калышты. Айлыктар күндүзү мал карап, талашылыкта кечинде спорт менен алектенип бардык жактан ар тараптан алып кетип атышат экен да. Ошондой болуп атат. Азыр канча болуп калды? Азыр саат 6 болду. Уже 6'da уже азыр малдарын киргизип атышат. Уже 6'dan баштап бизге тыным тынбай чала баштасат да, поле бошпу, барабыз андай мындай дешипчи. Малдарын жайгаштырып коюп эле бияка жүгүргөнгө шашылып атышат да көпчүлүгү балдарчы, жаш балдарчы. Жакшы болот, субханалла. Мынакей ушундай айылда спорт менен алектенип эми буюрса эгер балдар менен ойногон болсо көрүп каларбыз. Рахмат сизге, балдейбиз, азаматсыз. Силерди ойноп кеткиле бир саат ойнойлу. Макул, макул. Тоолуу айылдарда спорттун анын ичинен мына ушул футбол жаат өнүгүп жатканын көрүп, келечектен үмүт байлайсың. Келечек муунубуз Кыргызстандын футбол боюнча дүйнө чемпиондугуна алып чыкса деп. Албетте, анан ошолорго шарт түзүп, алардын келечегин ойлогон патриот агаларыбыз бар болсун дейбиз. Мына ошентип Лайтала айылын бир күн кечке кыдырып калдым. Чындыгында аябай сонун каармандар бар экен. Айылды көрүп атасыздар. Өнүгүүнүн жолунда түнкү жарыкта нурлар коюлуп, жада калса коопсуздук үчүн жолдун четинде ушундай тротуарлар төшөлүп, албетте бул айыл тургундарынын демилгеси менен болоттур. Аябай сонун. Мынакей бакта келген калды. Кандай биздин айылды жакшы кыдырып алдыңбы? Ооба, ооба. Күтүп калбадыңызбы? Жок. Аябай сонун экен айыл. Бүгүн кечке кадыр кетким келбей атат. Жакса болду. Жириңиз кетти экен. Рахмат. Мына ушинтип Лайтала айылындагы бир күн кечке кадыр күтүп калдым. Лайтала айыл аймагына болмокчу бүгүн. Мен сиздер менен Казыбек Момосатов болмокчумун. Бирге